Кыргыз Республикасынын премьер министри Улукбек Марипов Түркия Республикасынын Кыргыз Республикасындагы атайын жана толук ыйгарым укуктуу элчиси Жангиз Фыратты анын өлкөдөгү дипломатиялык миссиясы аяктаганына байланыштуу кабыл алды. Жолугушуунун жүрүшүндө өкмөт башчы элчиге өлкөдөгү жемиштүү иши, ошондой эле Түркия өкмөтүнө коронавирус инфекциясына каршы күрөштө көрсөткөн көмөгү үчүн ыраазычылык билдирди. Жолугушууда тараптар соода, тоо кен өндүрүшү, транспорт, билим берүү, саламаттык сактоо, маданият жана спорт тармагындагы эки тараптуу кызматташтыкка тийиштүү, ошондой эле Кыргыз Республикасында өтүүчү кыргыз түрк соода экономикалык кызматташтык боюнча өкмөттөр аралык комиссиясынын кеңеши жана бизнес форумду өткөрүү боюнча маселелерди талкуулады. Жолугушуунун жыйынтыгында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн башчысы элчини өлкөдөгү дипломатиялык миссиясынын аякташы менен куттуктап, ишине ийгилик каалады.